динозавр, спинозавр, тиранозавр. Бул жаныбарлар адам баласы жер шарында жашап баштаганга чейинки миллиондогон жылдар мурда жашап өткөн. Бир сөз менен айтканда, тирүү динозаврды көргөн адам жок. Зоология илиминдеги изилдөөлөр жаңы ачылыштардын жыйынтыгында динозаврлар жашап өткөн жылдар, алар байырлаган жерлерди аныктоого мүмкүн болгон. Ал эми үлкөн жаныбарлардын сөлөкөтү археологиялык табылгалардын жардамында алардын сөөк түзүлүшүнө карап жасалган. Алар жашаган доордогу жырткычтар жердеги табигый кубулуштардын таасиринде түрлөргө бөлүнүшкөн. 1902 жылы Монтанадан тиранозаврдын өзүн скелети табылган. Бул тиранозавр мындайча айтканда король жырткычтардын падышасы деп аталат кыргызча аталганда. Эмне себептен мынтип аталганы, бул аябай жырткыч болгондугуна байланыштуу өзүнүн майда динозаврларына дагы аңчылык кылганда аябай курч көргөн, адамдарга караганда 13 эсе жакшы жана курч көргөн, а бүркүткө салыштырмалуу 3,5 эсе курч көргөн. Тиранозаврлар саатына 40-70 чакырымга чейин чуркашат. Ошондо бир секунда ичинде 20 метр аралыкты басып өтөт. Миллиондогон жылдар мурда жашап өткөн жаныбарлар дүйнөсүнө болгон саякат мындагылар үчүн бир чети кызыктуу болсо, дагы бир чети алар тууралуу кеңири маалымат ала алышат. Мында келген эс алуучуларга атайын адистер динозавр жана башка жаныбарлар тууралуу толук маалымат беришет. Андан сырткары ар бир экспонаттын жанына ал тууралуу кыскача маалымат тактайлары коюлган. Мындай өзгөчө парктын ачылганы шаардыктарды кубандырууда. Миллион жылдар өткөн хайвандарды биз бул паркты көрүп аябай кубандык. Балдарыбыз китептерден окуп, кинолордон көргөн жаныбарларын жандуу болбосо да, чындыкка жакыныраак формада көрүп маалымат алышууда. Бир сыйр айланып чыккандан кийин кичинекейлерибиз дагы келебиз деп атышат. Дина паркка келген эс алуучулар үчүн таасирдүү эмоция тартуулоо максатында атайын динозаврлардын үндөрү жаңыртылып турат. Бул өз кезегинде чыныгы экзотикалык токойго түшүп калгандагыдай элес калтырат. Динозаврдын бир канча түрлөрү, учуучу жырткыч куштар, көлөмдүү жумурткалар да парктан орун алган. Мындагы жаныбарлардын сөлөкөттөрү жаш балдарды да таң калтырып, өзгөчө таасирленткен. Мен динозаврдарды көрдүм. Ич көрбөдөм динозаврдарды көрдүм. Энтеши көрдүм динозавр, тиродактил. Ошо тиродактил учалат, ошон үчүн мен ташы көрөм ошо динозаврды. Сонун динозавр канактар, сонун деп ташы көрүп калдым ошо динозаврды. Өзгөчөлөнгөн экзотикалык парк Кыргызстанда биринчилерден болуп Ош шаарында курулду. Долбоордун автору динопаркты Казакстандын Алматы шаарында көрүп, андагы кыялын мынтип иш жүзүнө ашырып олтурат. Көлөмдүү сөлөкөттү жасоо оңой эмес. Ал үчүн сүрөтчүлөр, дизайнерлер, скульпторлор тер төгүп эмгектенишкен. Бекназар Абдыкасымов, Улук Нарматов, Таң Нуру программасы үчүн.